өз ара кылышташып жүргөн уруулар ынтымакташып. Курултай жалпы кызыкчылыгы бар маселелерди талкуулоо максатында жергиликтүү жамааттардын өкүлдөрүнүн жыйыны. Курултай бул көчмөн элдердин улуттуу маселелери чечилип келген жалпы журттун чогулушу. Тарыхый учурларга кайрылып көрсөк, чоң элдик курултайлар чакырылган мезгилде элдин, мамлекеттин тагдыры чечилип келген. Курултай бул кыргыз сөзү десек да болот. Ал кура деген сөздүн, анан той деген сөздү курал, анан той деген сөздүн биригишинен келип чыккан. Кура бул топто, жыйна, чогулт деген, баягы элди чогултуу деген маани. Анан той деп мындай баягы эркелетүү маанисинде болуп калабы, ошо мындай ошондой мааниде айтылган. Анан бул ошол элдин арасынан суурулуп чыккан, баягы эл үчүн күйгөн, эл үчүн чуркаган азаматтардын жыйыны да. Биринчи элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитети учурда 7 облуста 453 айыл өкмөтүндө тиешелүү иштерди алып барууда. Бул жумуштарды жүзөгө ашырууда уюштуруу комитетине жергиликтүү бийлик, тиешелүү мекемелер кол кабыш кылат. Ар бир айылдын тургундары менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, айрым аймактарда жыйын куруу башталса, кээ бир жерлерде жыйындарды өткөрүүнүн графиктери бекитилүүдө. Анын элге түшүндүрүп берип атабыз, кимдер катышат, кандай адамдар катыша деп, ошо адамдар дагы ошол соттолбогон болуш керек, бийликти бутактарында иштебеш керек, жогорку айылдык кеңеште депутаттар да болбош керек. Анан ошол жерде 5 жыл жашаш керек да, пропискасы болуш керек айылдан. Буга чейин элдик курултайды өткөрүү боюнча жобо бекитилип, аны өткөрүү боюнча уюштуруу комитети биринчи жыйын өткөрүп, тиешелүү тапшырмалар коюлган. Элдик курултайдын максаты өлкөнүн өргө тарта турган же чечилбей жаткан талуулуу маселелерди, ички жана тышкы саясаттагы оош кыйыш жагдайларды чогуу талкуулап, аны элдин кызыкчылыгы үчүн чечип берүү. Ошондуктан элдик курултай элдин үнү болот. Курултайдын эң чоң өзгөчөлүгү, курултай туруктуу иштей турган орган эмес. Анын аппараты бир анча-мынча 5-6 кишиси болуш керек, аппарат, секретариат болду. Курултай постоянно работающий 3 бийликтин бир бутагы болбош керек. Курултай мамлекет тарабынан каржыланбаш керек. Курултай мамлекет тарабынан сайланып келбеш керек. Мамлекеттик бир дагы чиновник курултайдын ичине киргизбеш керек. Курултай элдик жыйын болуш керек. Элдин үнүн, элдин мындайча айтканда проблемасын элге жалпы бийликке жеткире турган, бийлик менен элдин ортосундагы мындай данекер болуш керек. Мына эң негизги максат ушул. Саясат таануучулар дагы элдик курултай маанилүү институт экенин белгилейт. Себеби курултай эл менен бийликтин ортосундагы көпүрө болуп, анын аянтчасында коомду түйшөлтүп турган орчундуу маселелерге жооптор берилет. Анын үстүнө учурда майда эмес экономика, экология жана башка чоң маселелер курчуп турат. Курултай өтө мындай жакшы, мындай чоң мааниде өтүш керек да. Майда чүйдө, мисалы бир айылдын же бир райондун проблемалары эми ал жерден колдон келсе көтөрүлбөш керек. Анан абдан жакшы болгон атат менин оюмча, себеби президент өзү да кайрылуу кылам деп атат. Өкмөттүн министрлер кабинетинин башчысынын отчетун угабыз деп атат. Баш прокурордуку, анан жогорку соттукун отчет сыяктуу кылып угабыз деп атат. Мисалы жогорку соттун төрагасынын, же болбосо өкмөттүн башчысынын, же болбосо башкы прокурордун мындай формада отчету менин оюмча Кыргызстандын эгемендик тарыхында боло элек. Албетте жогорку кеңешке деле отчет берип койсо болот деген суроолор болуп атпайбы. Бирок менин оюмча баягы чыныгы элдик бийлик десек, анда ушундай курултайлардын өзүнүн ордун ээлеш керек. Биринчи элдик курултайды өткөрүү жана уюштуруу боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкерлерин, жергиликтүү кеңештин депутаттарын окутуу, түшүндүрүү жана коомчулукка маалымдоо иштерин жүргүзүү калган. Ошондой эле жергиликтүү курултайга делегаттарды аймактардын этностук өзгөчөлүгүн эске алуу, гендердик балансты сактоо менен шайлоо сунуштары берилген. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.